Жаңы чығарылышта Қазақстанда гольф қандай өнігіп жатқанын айтып береміз. Паразия ойындарының суда сөзу бойынша чемпионы Сиязбек Далиев менен сөйлесеміз. Көрсөтүүнү қазақ күреші бойынша эмгек сіңірген машықтыруучу Галым Кулекешевтен чевер сабақ жыйынтықтайды. Достор, биз Борбордук паркта эмеспиз. Жана бул жөн эле сейилдөө эмес. Азыр Борбордук гольф клубта жүрөбүз. Жана бүгүн Казакстанда анча таралбаган спорт түрү кантип өнүгүп жатканын айтып беребиз. Бизде бул машыгуу аянты. Так ушул жерден гольфчуларды даярдоо башталат. Тиги жактагылар тажрыйбалуу оюнчулар, жолтоо кылбай туралы. Гольфто эң негизгиси көңүлдү топтоо эмеспи? Мында бардык зарыл жабдуулар жана атыгүл менин кыялымдагы гольф кардагы бар. Ал жактагы аянт кесипкөйлөр үчүн. Биз ал жакка сөзсүз барабыз жана гольф оюнчуларын кантип даярдашаарын айтып беребиз. Анда биз баштадык. Гольфтун Казакстандагы өнүгү тарыхы 20 жылдай убакытты камтыйт. Бардыгы эң мыкты аянттардын пайда болушу менен башталган. Азыр өлкөдө ушундай 10 аянт бар. Эң чоң аянттардын бири Нур-Султанда жайгашкан. Биз үчүн Алена Артемович экскурсия кылат. Алена, сиз менен таанышканыбызга кубанычтабыз. Сиз канчадан бери гольф ойнойсуз жана кандайча байланышып калгансыз? Гольф клубка мен 2003 жылы келгем жана андан бери кичинеден өстүм. Башында кедди, андан соң кедди чевери болдум. Азыр машыктыруучумун. Келиңиз тактап алалы. Кедди деген ким? Кедди бул оюнчунун жардамчысы. Оюнчу кеңеш суроого мүмкүн боло турган киши. Достор, чынында мында абдан кооз, айлана көк чөп, жаныбызда көлмө бар. Айтсаңыз, гольф клубтун аянты канча? Жалпы аймагы 6 гектардай болот. Бир аянт 400 ярд аралыкты ээлейт. Бир ярдда 91 сантиметр бар. Көк чөп, жумшак газон, мунун бардыгы чынында маанайды көтөрөт. Бирок гольфту көңүл ачуу деп ойлобош керек. Мында антидопинг саясаты бар жана оюнчулар үчүн кызытма көзөмөл иштейт. Милдеттүү дресс-код, бөтөнчө этикет жана гольф карт сыяктуу көптөгөн жагымдуу кошумча бөлүктөр бар. Достор, азыр менин бала кездеги кыялым орундалат. Кичинекей кезинде гольфчулар гольф кар менен жашыл талааны аралап жүргөнүн көргөм. Азыр болсо мен биринчи жолу ушундай унааны айдаганы жатам. Алена, отуруңуз, сизди жеткирейин. Кадимки токтотуу, кадимки газ, үнү бар. Биз от алдырдык, жарыктын баскычы бар, жарыгын күйгүздүм, эми айдай алабыз. Мына биз жүрүп бара жатабыз. Алена, сапар кандай болду? Жакшы. Башкаруу да эң жөнөкөй экен, ооба, оңой экен. Анын эң жогорку ылдамдыгы канча? Бул жол менен саатына 20-30 километр. Оюндун өзүндө кыймыл аракет аз, бардыгы ченелген. Белгиленген тартип менен өтсө дагы гольф унаасы абдан тез жүрөт. Бирок бул оюнду пенсиядагылар гана ойнойт дегендик эмес. Гольф жаш куракка чектөө койбойт, ал эми эрежени кичинекей бала дагы түшүнөт. Бул аянтты 4 жолку топ чабуу менен өтүш керек. Сиз биринчи соккуну ушул аралыкта бүтүрүшүңүз керек. Экинчисин гринге чабасыз жана топту оюкка багыттайсыз. Кыска соккулар керек. Негизи 4 жолу чабуу туура эле. Мен түшүнгөндөй мында ыкма менен күч биригет. Ооба, бирок мында шахмат ойногондой ойлонуу керек. Эми тажрыйбадан карап көрөлү. Анда топту оюкка туура багыттоо үчүн Аленадан чакан чевер сабак. Сизде канча оюн бар? 3 сокку. Ошондо 3 жолу чаап, сары желекке чейинки аралыкты басып өтүш керек да. Ооба, 3-чү сокку сары желектен алдында турган оюкка топту жеткириш керек. Достор, экинчи сокку. Мага жакындадык. Оюк бизден көз болжол менен 5 метр алыста турат.
акыркы үчүнчү чабуо. Оюк абдан жакын. Менимче баары жакшы болот. Мына ушул брейд деп аталат. Анткени топ ал жака өтөрүнө көзүң жетет, бирок жантыктык жол тогулат. Биз кантсадагы өз максатыбызга жеттик. Төртүнчү сокку менен топ оюкка түштү. Гольфту жакшы ойнош үчүн мыкты тажрыйба менен бирге ачык аба ырайы жана сапаттуу аянт керек. Для того, чтобы содержать поля, нужно очень такие ресурсы, во-первых, человеческие. Гольф аянтын күтүү үчүн кишилердин жардамы керек. Талааны суарып туруу зарыл. Алдыда суаргычтар кошулган. Жамгыр жаап өтсө дагы бир канча убакыттан кийин баарын кайра суарыш керек болот. Ото чөптө, какым, бедени жууш керек. Бардыгы таза болууга тийиш. Көбүнчө кол менен тазалашат. Обуванчики, клевер, все это должно чиститься. Чаще всего это может даже иногда чиститься вручную. Севернее, например, находимся, чем Алматы. Биз Алматыдан түндүктө турабыз. Ал жакта климат жумшак жана гольф талаасы кардан эрте бошойт. Эгер да алматылыктар бирден айы жана жалган куранда ойной башташса, биз жалган куранда кар качан эрит деп ойлонобуз. Когда растает снег. Так, друзья, настал момент, мы начинаем обучение гольфу. Анда, достор, уақыт болду. Биз гольфко үйрөнө баштайбыз. Жана мен бир ул 90 ыкмам менен кичинекей топту чапканга аракет кылам. Алена бизге жардамдашат. Айтсаңыз, гольфту үйрөнүү эмнеден башталат? Гольфко үйрөнүү коопсуздук техникаларынан башталат. Бул ойной турган кишилерге карата сиздин жүрүм турумуңуз. Эгерде сиз килемчеде турсаңыз, алды артыңызда эч ким турбашы керек. Мындай турабыз. Буттар параллель турат. Тизени бир аз ийебиз. Сол кол түз болот. Клюшканы жерге коебуз. Ооба, чынында машыктыруучуну абдан убара кылдым. Гольфто дагы башка спорт түрлөрүндөй эле тажрыйба маанилүү. Эң сонун үчүнчү топ учту. Эгерде гольф сиздер кинодон көргөндөй жеңил жана сонун сезилсе, бул андай эмес. Негизинен жакшы көрүнөт. Таза абада, күн нуру алдында ойноо дагы абдан жагымдуу. Бирок бул үчүн дагы аракет кылыш керек. Эч болбоду дегенде топту чапканга машыгуу керек болот. Алыс кеттиби, көрүнүбү? Бул рекорд болсо керек. Андан ары көрсөтүүдө Сиязбек Далиев менен үй бүлөнүн колдоосу, коомдук майыптарга мамилеси жана паралимпиадалык оюндарга даярдык тууралуу баарлашабыз. Индонезияда 2018 жылы өткөн Азия оюндарында казакстандык паралимпиадачылар мурда болуп көрбөгөн көрсөткүч жаратып, жеңиш менен кайтып келишкен. Алар 5 алтын, 15 күмүш жана 13 коло, жалпы 33 медаль утушкан. Алардан 1 алтын, 1 коло медальды казакстандык суучул Сиязбек Далиев камсыздаган. Анын ийгилик тарыхы кино тартуу үчүн даяр сценарий десек болот. Сиязбек, здравствуйте. Сиязбек, саламатсызбы? Иштериңиз кандай? Как ваши дела? Баары жакшы. Спасибо. Паралимпиадалык оюндарды кийинки жылга жылдырган жаңылыкты кандай кабыл алдыңыз? Вообще эта новость для меня была очень тяжело, конечно. Негизи бул жаңылык мага оор тийди. Абдан өкүндүк. Канча даярдык көрдүк, шыктандык. Анан бир жылга жылдырып салышты. Бул мага оор учур болот. Настроя, ну, еще перенесли на год, получается. Это для меня был как бы тяжелый период. Можно сказать, потому что мы надеялись, что в этом году в сентябре будем выступать. Ушул жылы аягон айында катышабыз деп жогорку спорттук даярдыкты көрүп жатканбыз. Бирок ал иштер текке кетпейт. Бирок абдан көп иштер жасалган болчу. Это все, ну, работа не проходит, конечно, зря, но все равно, ну, очень много трудов. Карантинге чейин кандай формада элеңиз? До карантина я был в очень хорошей форме. Карантинге чейин жакшы формада болчумун. Үчтүн айында Беларусь чемпиондугуна катыштым. Ал жактан 3 биринчи орун алдым. В январе, получается, там завоевал 3 первых места.
Мен мықты дайырдықта болчымын. Бізде дайырдану мерчеме түрді жиындар бар әлі. Эми бардық артта қалды. Различные. И все это позади осталось теперь. Айтсаңыз, сіз үшін карьерадағы қайсыл спорттық сыйлық ең маңызды? Медаль. Я там стал чемпионом. Паразиялық медаль. Мен 2018 жылы Джакартада чемпион болғам. Завоевал бронзовую медаль. Ошол эле мелдештерде колу дагы утуп алгам. Мага ушул эки медаль өтө баалуу. Высокое достижение считается для меня. Сиз кесиптик спортто канчадан бери жүрөсүз? Буга ким түрткү берди? В профессиональном спорте я с 2009 года. На это подтолкнули меня. Кесиптик спортто 2009 жылдан бери жүрөм. Буга атенем түрткү болгон. Алар үйдө гезиттен мелдештерге катышып утуп жүргөн орусиялык паралимпиада суучулу жөнүндө окушуп тур. Бул менин атынемди шыктандырат. Завоевал места и как бы это моих родителей смотивировало, они захотели тоже, чтоб я как бы. Алар мени спорт менен машыгып сууга сүзүүнү үйрөнүүмдү каалашты. Көлмө мага көптү берди. Адам бир мүчөсүн жоготкондо толку боюн формада кармоо оор болуп калат. Ал кокустук бала кезимизде болгон экен. Много чего дал мне, потому что в физической форме, когда человек лишается конечностей, тяжело держать форму физическую. Мен түшүнгөн боюнча анда сиз 13 жашта болчусуз. Да, в 13 лет я получил электротравму, и поскольку сгорели кости, пришлось. Ова, 13 жашымда электр жаракат алгам. Сөөктөр күйүп кеткендиктен эки колумду тең кесүүгө туура келген. Психологиялык жактан кыйын болду. Башында түшүнчүп кеттим десем болот. Бир жыл бою үйдө отурдум. Бала элем, чоң энем мени өз тең туштарынан калбасын деп аракет кылды. Бир жылдан кийин мурда өзүм окуган мектепке кабыл алышты. Ортодон бир жылды өткөрүп жиберсем дагы окуу бөлүмүнүн башчысы мени өз классыма кошту. Чтоб я продолжал учебу также. И меня приняли в школу, в обычную, где я учился до этого. Хотя я пропустил год, но несмотря на это, завуч разрешила мне продолжить со своими одноклассниками, потому что я в знакомой среде, как бы, чтобы мне было комфортно учиться. И Таныш жөрөдө мага окуган жайлуу болду. Өзүмдү элден кемсезген жокмун. Окуумду уланттым жана курбулар менен баарлашуу жакшы таасир этти. Ошол учурду жеңип өттүм. И как бы общение с ровесниками все это повлияло, думаю, что я преодолел вот этот тяжелый период. Мектепте классташтар менен алакада көйгөй болгон жокпу? В общении нет, никаких проблем не было. Они меня приняли очень тепло, они поддерживали меня всегда. Барлашууда эч кандай көйгөй болгон жок. Алар мени колдоду. Я думаю, это тоже дало вот сподвиг такой. Четте калтырышкан жок. Менимче бул мага психологиялык оң түрткү берди. Мен басынбай мектепти бүттүм. Университетке өттүм. Аны 4 жылдан кийин аяктадым. С ними поступил в университет. И закончил университет тоже. 4 года отучился. За городом живу, за городом Нурсултана. Езжу. Мен Нурсултан шаарынын сыртында турам. Өзүмдүн унаам менен жүрөм. Анткени автобуста мага оор. Жол жүрүү билетин көрсөтүш керек. Кондукторлор мени тааныбайт. Алгач татаал болду. Вначале было сложно, потом семью завел, как дети появились. Кийин үй бүлөгө өтүп бала чакалуу болдум. Машина айдаганды үйрөнүүгө туура келди. Машыгууга өзүм жетем. Жумасына 10 машыгуу бар. Күн сайын ишемби, жекшембиде эс алам. Мурда 6-чы күнү дагы машыкчумун. Бирок азыр биз басымды азайттык. Аяк оонага чейин мелдештер жок. Сейчас чуть-чуть полегче, все равно нагрузки спустили мы, потому что нет соревнований у нас теперь до сентября. Карантинды кандай өткөрдүңүз? Карантин я держал диету в основном, потому что если бы я
Карантинде мен диета кармадым. Анткени кадимкидей тамактансам ашыкча салмак топтой тилем. Жумасына эки жолу машыгып пресс жасадым. Ал эми кесип кою машыга баштаганда организм өзгөрөт. Уйку бузулат. Эгер чарчабасаң уйку келбейт. Карантин убагында түнкү экиге чейин уктай албай жүрдүм. Режим нарушился, я вот до часу, до двух не мог заснуть. Человек он отличный, искренний, добрый, душой, сердцем огромным, отличный. Ал жакшы киши, ачык айрым, боорукер, чынчыл, жакшы ата. Анын аракетин көрүп шыктанып алсаң болот. Он на одном месте не стоит, он всегда развивается. Ал дайыма өнүгүүгө умтулат. Бир орунда турбайт, жаңы нерселерди билип турат. Анан мага жаңылыктарды айтып берет. Ал абдан баамчыл, жакшы адам. Восприимчивый, да? Как можно сказать? Адамдар сизди көрүп шыктанып алышабы? Аны сезесизби? Вы чувствуете это? Конечно, чувствую в Инстаграме, чувствую в соцсетях. Сейчас у нас... Вот, выкладываем видео. Албетте сезем, соцтармактан сезем, машыгып жаткан видеолорду салабыз. Бардыгы мени кубаттап, Казакстандагы паралимпиада спортун өнүктүрүүгө күчүрөп жатканыма кубанышат. Духом и дальше вот начал сподвигать, продвигать паралимпийский спорт в Казахстане. Айтсаңыз, бүгүн паралимпиадачылар үчүн Казакстандагы шарттар 5-10 жыл мурдагы мезгилге салыштырмалуу кандай? 5 назад все было не так хорошо, как сейчас. Сейчас есть более... 5 жыл мурда азыркыдай баары жакшы эмес болчу. Азыр шарт жакшы, бөлүмдөр, ийримдер бар. Параспорт, ыңгайлашуу дене тарбиясы менен машыктырган уюмдар бар. Мамлекет колдойт. Улуттук олимпиада комитети баарын уюштурат. Готовятся различные. Сейчас государство поддерживает тоже. Күндөлүк турмушта эмне жетишпейт? С заграничными, конечно, условиями много чего не хватает. Чет өлкөлөргө салыштырмалуу дагы көп нерсе жетишпейт. Мисалы, кадимки пандустар баарында жок. Көзү азиздер үчүн жол жок. Жол чырактар баардык эле жерде дүлөйлөр үчүн ылайыкталган эмес. Паркка сейилдөөгө бара албай үйүндө отурган кишилер да бар. Выехать, просто прогуляться в парке. Азыркы учурда коом мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга кандай мамиле кылат? Мне самому, я по себе чувствовал, тяжело было, конечно, они воспринимали меня как бы не то. Мен өзүмдөн улам сезчүмүн, мурда оор болчу. Алар мени майып арабада отургандарды башкача көз караш менен карашчу, шыурашып калышчу. Буга даяр эмес балдар да бар. Былтыр дүйнө чемпиондугуна Лондонго бардым. Ал жакта көрүүчүлөр бүт мектеп окуучулар экен. Посмотри, там дети есть тоже не готовые к этому. Я как заметил, вот я в прошлом году съездил на чемпионат мира в Лондон, и там трибуны заполняли дети со школ. Европада балдарды эрте жашынан мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдарга туура мамиле кылууга үйрөтөт. Андай кишилер бар жерде иш-чара өткөрүшөт. Бул мектептен башталат. Вводят на разные мероприятия, на соревнования, где такие люди есть со школ. Это начинается. Сезбек, расскажите о своей семье. Я знаю, что у вас есть... Бүгүн сиздин эки уулуңуз, жубайыңыз бар. Сегодня у меня, да, прекрасная супруга, двое сыновей. Бүгүнкү күнү менин эң сонун жубайым, эки уулум бар. Улуусу 5, кичүүсү 3 жашта. Экөө тең бала бакчага барат. Я тоже хочу, чтобы стали спортсменами. Ну, конечно, у них будет свой выбор, но хочу повлиять. Вообще родители очень много влияют. Алардагы спортчу болушун каалайм. Алар тандоо кылышат, бирок мен ушундай таасир этким келет. Ата-эне баланын келечек тагдырына абдан чоң таасир этет. Ар бир адамда өзүнүн шык жөндөмү болот, ошону ачыш керек. Свой потенциал к чему-то, он есть дар, просто его надо раскрывать. Спорттон тышкары өзүңүздү кайдан көрө аласыз? Помимо спорта я бы хотел... Спорттон тышкары мен сабак бергим келет. Тил үйрөнүүнү, англисче, арабча окууну каалайм. Английский, арабский. Хотел бы путешествовать. Всю свою жизнь отдал спорту, можно сказать. Я занимаюсь изо дня в день. Дүйнө боюнча саякатка чыксам дейм. Мен бүткүл өмүрүмдү спортко арнадым. Күндө машыгам, режим сактайм. Тизмеге, диетага, машыктыруучунун кеңешине ылайык тамак жейм. Согласна питанию, то, что дозволено спортсменам, диеты различные, советы тренеров.
Сіз татал психологиялық қырдалда қалған жена бәлкім емне қыларын білбей отырып қалған адамдарға емне кеңеш айтмақсыз. Я хочу посоветовать людям, которые оказались в такой ситуации. Мен андай адамдарға күнігі бір аздан болсы дағы аракет қылуға кеңеш берем. Жалқы ол босоғы ле жемеші сөзсіз болот. Аракет, емгек адамды алдыға сүйрет. Какие-то плоды. Всегда это воздастся человеку за его труды, за его упорство. Это все оборачивается ему только с хорошей стороны. Мен өзімден улам білем. Мысалы, мен 10 жыл машықтым. Ешқандай жоғарқы көрсеткіш болған жоқ. Татал болды. Бірок мен тоқтоған жоқмын. Ақыры 10 жылдан кейін чемпион болдым. Бұға емгектен арты менен жеттім. Переставал заниматься, не переставал плавать. И в конце, спустя 10 лет, я стал чемпионом. Жеңіш қалайыз. Барлашу үшін рахмат. Сізге дағы рахмат. Андан ары биз қазақ күреші бойынша емгек сіңірген машықтырушы Галым Күлекешев күтіп тұрған күреш залына барамыз. Иштеп жатқан қалыс, өзі дағы өткендегі игіліктуу спортчу. Бір нече айдан кейін Галым Күлекешев өзінің машықтыручулық ишмердүүлүгүнүн 40 жылдығын белгилейт. Анын шакирттеринин арасында қазақ күрөшү боюнча дүйнө жана Азия чемпиондору бар. Алар мине қазақ күрөшүнүн кызыгуушулуктары өтө қазіргі таңда жоғары негизинен. Азыр балдарда қазақ күрөшүнө кызыгуу жогору. Улуттук күрөш боюнча мелдештер республикалык деңгээлден көтөрүлүп, Азия жана дүйнө чемпиондуктары өткөрүлө баштады. Мунун бардыгы өнүгүү үчүн жакшы даярдык, ал эми каалоочулар абдан көп. Жана өзүбүздүн төлөөлөрүбүз болгондон кийин кызыгуучулук бүгүнкү таңда балдардын өтө жогору. Қазақ күрөшү байыркы спорт түрлөрүнүн бири. Атыгүл ЮНЕСКО аны адамзаттык маданий мурастар тизмесине кошту. Бүгүнкү күнү ушул күрөш түрү дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө ийгиликтүү өнүгүп жатат. Буга далил катары кайсыл эл аралык мелдеш болбосун катышуучулардын курамын карап көрсөк болот. Алган жакшы жетишке жана жеңишке жетиш. Мында жеңиш үчүн бардык өңүттөр, ыкмалык, техникалык жана дене күчү боюнча даярдануу керек. Ошондо гана күрөшкө татыктуу чыгууга болот. Эгерде кемчиликтер болсо, тажрыйбалуу балбандар аны дароо байкайт жана күч сынашуунун жүрүшүндө спортчунун алсыз жактарын сөзсүз пайдаланат. Сону балбандар карсыздар билет де, сол жагынан тыңдоого. 20-чы кылымдын башына чейин казак күрөшүнүн өзүнчө эрежеси болгон эмес. Ошондуктан күч сынашкандардын жаш курагы жана салмагы дагы эске алынган эмес. Күрөш 32 айтылган эрежеге ылайык өткөрүлчү. Азыр болсо анын бардыгы тартипке салынган. Казак күрөшүнүн эң башкы өзгөчөлүгү кармашуу убагында чалууга, бут менен илип алганга болот. Бирок күрөштүн жүрүшүндө кол менен буттан алууга уруксат жок. Бул баалуу жамбаш. Азыр жарым жартылай жеңиш деп бааланган ыкманы көрсөтөм. Бул жарым жартылай жеңиш баасы. Капталын же бир далсын тийгизүү же көпүрө кылып тургузуу жарым жеңиш деп бааланат. Бул таза жеңиш. Эреже боюнча күрөш 5 мүнөткө созулат. Эгерде балбандын далысы жерге тийсе, бул беттешүү эрте бүттү дегенди билдирет. Казак күрөшүнүн тарыхы, казак элинин өнүгүү тарыхы менен тыгыз байланышкан. Бүгүнкү күнү бул жөн гана спорт түрү эмес, өлкөнүн маданий байлыгынын бир бөлүгү. Ата-бабаларыбыз калай амандашкан? Жүрөгүн тусуна коюп, басын амандашкан. Мен сондай биздин эрежебиз. Мурда биздин бабалар кантип учурашкан? Алар колун төшүнө алып, башын ийген. Бул салт казак күрөшүндө сакталган. Спортчулар мелдеш алдында саламдашат. Мында каада салттардын болушу абдан маанилүү. Андыктан биз аны муундан муунга өткөрүүгө умтулабыз. Калдырып отурабыз ошо төлөөлөрүбүздү. Миндеттүүсүңдөр, сендердин парыздарыңыз деп ылгый айтып отурабыз да. Берүүнү апта видеосу рубрикасы жыйынтыктайт. Америкалык Грег Витсток Гиннестин рекордтор китебине суу астындагы пауэрлифтинг машыгуусу менен кирген. Ооба, туура уктуңуз.
Ал 1,5 минутта 50 килограммдык штанганы 62 жолу көтөрөт. Бул чакан көлдүн түбүндө болуп өткөн.